Кичинекей каарман Айшанур Токтобаева Ысык Көл облусунун Каракол шаарынын тургуну, болгону 10 жашта. Айшанур фотоаппарат сатып алууну кыялданчу. Ал максатына жетиш үчүн атайын кутуча ачып, акча топтоп жаткан. Анын ата-энеси өлкөдөгү абалга көңүлүн көп бурдурбоого аракет кылса да, ал жаңылыктардан угуп сарсанаа боло берчү. Взрослые думают, что мы, дети, ничего не понимаем. Но мы прекрасно понимаем, что происходит вокруг нас. Я видела многих детей, которые специально разбивали свои копилки, что ради благотворительности. И думаю, что это очень хорошо. Ооба, Айшанур ушул күнгө чейин чогулткан акчасын кайрымдуулукка берүүнү туура көрдү. Кутучасын ачып, чогулткан акчасын 3кө бөлүп, 2 бөлүгүн терминал аркылуу коронавирус менен күрөшүү фондуна, терминалга салынбаган майда тыйындардын баарын Каракол шаарындагы штабтардын бирине, ооруп жаткан карыларга жана жардамга муктаж кызга берди. Но когда я смотрела фильм, и во время рекламы я увидела одну девочку, ей было 8 лет, ее звали Амина, и ей нужны были деньги на операцию. И вот я отдала ей эти обе копилки. Здесь даже пришлось резать. Айшанур азыр мектептер ачылып, онлайн эмес, кадимки сабактар башталса деп кыялданат.